Ayağımın teminim çabdar attı. Assalamu aleyküm, süyüktü görüşçülerim. Sizler bu kanaldan türdürbeyi görünüzlerdü sıranam Pioneer TV kanalında prikaz show start aldı. Bizge biznes show ökülderinden gelişpeyt. Biz bolso jongana es algan adamlardan azır prikaz oyunun oynoybuz. Al kanday bolot, aldı da görebiz dostlar. Özüngüzdör körgöndöy azır biz Urkuya Salyo эстелигинин аркасында турабыз. Көптөгөн скамейкалардан сурап келатабыз, бирок көпчүлүгү макул болбой атат. Бирок аны сиздерге көргөзбөйбүз болгону анын мааниси деле жок го дейм. Бирок катар менен сурап келатабыз. Сиздер биз менен болуңуздар. Кандайсыздар кыздар? Жакшысыздарбы? Жакшы, саламатсызбы? Биз деген Pioneer TV каналынан келип атабыз. 1000 сом ойнотуп аткан болчубуз. Приказ шоу деген проектибиз бар. Приказ шоу деген проектибиз бар. Ошого 1000 сом приз сайып аткан болчубуз да. Сиздер ошо приказ шоудо ойнойсуздарбы деп сурайын деп атам да 1000 сом призге. Эгерде үчөңүздөрдүн кимиңиздер утуп ала турган болсоңуздар, анда 1000 сомду утуп аласыздар. Шарттары кандай? Шарттар эң жөнөкөй эле ошо приказ, мен приказ берем. Сиздер аткарасыздар. Ай, мындай башкача приказдар болбойт. Давайте попробуем, ойноп көрөлү. Ойнойсуздарбы? Ничего. Мен жөндө коёюн. Давайте ойноп көрөлү. Үчөңүздөр эле аткарыңыздар. Анткени үчөңүздөр канчалык көп болсоңуздар, ошончолук кызыктуу болот да. Давай жаңы ойноп көрөбүз. Көрөлү эмне болот? Макул мейли. Точно. Бирок без отказ аткарасыздар, э? Ооба. Макул. Без ойногондон без отказдан. Приказ без отказанда кеттик жүрлөңүздөр. Кстати, өзүңүздөрдү тааныштыра кетсеңиздер, атыңыздар. Атым Тахмина. Тахмина болуп калат. Нурай. Тахмина, Нурай. Жаңылай. Сүйүктүү көрүүчүлөр, биз болсо азыр биринчи турду баштаганы турабыз. Ал эми азыр алдын ала бул кыздарга оюндун шартын түшүндүрүп кетейин. Оюндун шарты биринчи турда чикилдешмейди котко. Ошондой кыласыздар. Эгерде кимиңиздер утулуп кала турган болсоңуздар, ошоңуздар эме болосуздар да? Приказ аткарасыздар. Утулуп калган, э? Приказды биринчи айтып алам. Анан кийин чикилдешесиздер. Кимиңиздер утулуп калсаңыздар, ошоңуздар аткарасыздар. Эгерде каалоочулар болуп кала турган болсо, мен деле аткарып кое алам муну дей турган болсоңуздар, аткара берсеңиздер болот. Эгерде аткарган адам бир упай ала берет да. Сиздер упай топтошуңуздар керек. Жыйынтыгында ким көп упай топтой турган болсо, ошол утуп алат да. Анан кийин мындай да кыздар, биринчи турдан кимиңиздер утулуп кала турган болсоңуздар, эң ылдыйкы упайды алып кала турган болсоңуздар, биринчи турда бирөөңүздөр кете бересиздер, э? Макул. Биринчи приказ болсо, бир балага барасыңар. Мындай эле өтүп бараткан көчөдөгү балдарга барасыңар дагы, жакасынан кармап туруп, сен менен Султан Сулейманымсың деп туруп жүгүнөсүздөр. Үч жол жүгүнүп, мен сизди жакшы көрөм байке деп алып эле басып кетип каласыңар. Кандай экен? Вроде оңой эле го. Ооба, нормально. Нормально, э? Устраивает, да? Анда кеттик. Чикилдешебиз азыр, үчөөңүздөр чикилдешиңиздер. Мондай мен ортодо турайын, э? Кеттик, бисмилла. Расыл деп атсыл, тырцыл. Болбай калды. Жок, просто. Хорошо, бул деген эме болсун, э? Разминка, э? Мындай отуруп анан чыгаралычы. Раз, два, три, да? Раз, два, три, э? Раз, два, три. Раз, два, три. Тебе повезло. Утулдум. Ай, ё-моё. Эмне кыласың, маткар? Кеттик анда. Баштайлыбы? Урматтуу достор, азыр болсо петличканы тагышып даярданышып атат. Аябай эмоционалдуу, ушундай бир реалдуу көрүнүштөргө ээ болосуздар деген ойдомун. Анда эмесе биз менен болуңуздар. Мындай жасайт. Аткара алабы? Аткаралат. Аткарат ага. Колунан келет. Биз ага ишенебиз. Мен сизди жакшы көрөм. Сиз менин Султан Сулейманыңыз. Аял отурат. Сиз азыр жакшы аткара албагандыгыңызга байланыштуу азыр сиздин упайыңызды ноль кылып туралы, э? Азыр болсо сиздер ушул эле приказды аткарасыздарбы же аткара албайсыздарбы? Кандай дейсиздер, бир упай аласыздарбы же албайсыздарбы? Мен аткарып көрөйүн.
Anlayınız. Cesap görün. Cesap görün. Cesap görün. Şu anda başladık. Урматтуу достор, азыр курбусу жаңылай толуктаган атат, азыр упайын азыр кандай толуктайт, аны көрөбүз. Мен жасаң сен дагы көрөйүнчү шундай. Болору? Кандай упайын? Кандай? Кандай эле? Ne be? Ne? Korkuyorsun tam? Ne? Tırınla kalktın mı? Niye kalktın? Niye yaxşı oldu? Niye? Ne oldu? Ne oldu? Bakıp ne üstüne çıkıyor. Atıl gün baki. Ne kesin o? Siz mi ayağı cevap kaldınız? Siz mi edin Sultan Süleyman'ınızı? Şimdi ayı tuttum, ayı ayı cevap kaldınız mı? Özgürüm birinci. Bu adam ne? Ne? Ayı ayı cünü koyu bulakken siz. Sulukken siz. Nakaçını iken siz. Siz de tek tek kamera tartatat, çok rahmat. Yaşan, iyilik kalın sizge. Yakışlı oldu o değil mi? Nis menen yakışı oldu. Olman gelgen hareket. Spartismen bulan tavaldın da. Ha, kaç gol atsın harun? Çok kaç bayılı. Yakışlı oldu. Ama yakışlı oldu. Yaktı o. Yaktı o. Son boldu. Boldu anda. Özüngüzdör күбө болгондой бул жакта жаңылай деген кызыбыз бир упай алды. Куттуктап коёлу, куттуктайбыз. Анда эмесе чикилдешип баштайбыз. Ага чейин мен приказды айтып коёюн. Чтоб сиздер билишиңиздер керек да ал приказдычы. Экинчи приказ болсо мас болуп алып туруп балдарга тийишесиздер. İçi olgan kızın obrazını atkarasızlar dağı baldarga tiyişesizler. Baldarın reaksiyasını alıp beresizler bizge. Kanday jakşı reaksiya olup alardın sizlerge olgan mamilesi kanday olup doşonu görüyorsa kanday dedinizler. Uşul prikas jakşılıyor. Jakşılıyor o ya. Jaktı. Öte kızık tutunken bir oraya mı? Öte kızık tutun. Biraz apasın irak edin. Öte kızık tutun biraz apasın irak edin. Anda ya mı? Baştay veresizler. Bismillah. Getken de bir, iki, üç. Emek on ister ya mı? Davay. Biraz. Get bir, üç. Siz utuldunuz, siz atkarası emi olayım dursa. Sizler uttunuzlar. Atkarası da, he? Atkazı bergenge bol boyut da tura. Bol boyut. Oo, atsarım. Atkarası. Anda baştadık, urmattı dostlar. En kızıktı suçul jerde. Kanday aşşenya menen baratas? Чын айтсам, неудобно. Биринчи жолу аткарып көрөм азыр ушундай приказдычы. Надеюсь, Холман келет. Попробуй. Аракет кылып көрүңүз, э? Ооба. Окшошпой калса. Окшоштурушуңуз керек да, сиз бир упай алышыңыз керек негизичи. Мен сизге ишенип атам да, көзүм жетип атат. Андыктан аткарыңыз, кеттик. Кеттик. Thank you.
Все нормально. Кыздар, айтсаңыздар, ушу тахмина, курбуңыздар кандай мындай аткара алат деп ойлойсуздарбы? Мүнөзү кандай? Баягы аткаруу чеберчилиги кандай дегендей. Сиздер жакшы билесиздер да. Күчтүү кыз да, биз ага ишенебиз, ал аткарат туруш керек. Күчтүү кыз бе? Даңдаң жүргөн кыз талчы. Даңдаң бе? Ишенебиз. Сиздин оюңуз кандай? Менин бунун деңгээлин айта албайм, канчалык деңгээлде жакшы аткарып бере алат деп, бирок ишенип атам да. Мындай тарс жүргөн кыз да, жасайт го дейм азыр. Свободен? Зачем? Давай попьем. Нет, я не пью. Да, чуть-чуть. Нет. Че ты? Давай. Пойдем, че ты? Зачем бухаешь, что за? Спасибо. Что случилось со мной? А что-то должно было? Не знаю, по мне просто так же пьют люди. Просто. Просто туалет даже не ходит. Это просто было приказ, вот там камера. Спасибо. Простите. Эй, көңүр, кызар, каяктан келе атасыңар? Чолгомуз да болду. Кандай болду? Билбейм, жакшы эле го. Кандай болду? Башында корктум. Бирок эми оюнда утулбаш керек да турабы. Тирегер сасыган жоксуң деген жокпу? Ал ишенди байкуш. Эмне ичип алдың депчи? Азыр болсо биз Жаңылай менен Тахминага бирден упай бердик. Ал эми Нурай болсо биздин биринчи туруубуздан тилекке каршы четтетилип атас, э? Нарашчылыгыңыз жок да, э? Точно. Точно. А, все. Сиздер болсо бирден упай алып экинчи турга аттандыңыздар, ал эми азыр экинчи турга күбө болобуз. Сүйүктүү көрүүчүлөрүм, биз болсо экинчи турубузду баштадык. Жаңылай менен Тахмина бизде экинчи турда калды. Ал эми азыр биз сиздерге экинчи турубуздагы приказды айтайын. Экөөңүздөр тең аткарасыздар. Сиздерге 2 минута берем. 2 минутанын ичинде сиздер болсо бир приказды аткарышыңыздар керек. Ал кандай приказ десеңиздер? Парктардагы чыгып эл аябай көп жерде сиздер сумкаңыздарды коесуздар дагы жандуу үн менен ырдап туруп бийлеп акча чогултасыздар. Эгерде кимиңиздер көбүрөөк акча чогулта турган болсоңуздар, ошоңуздар сиздер утасыздар да. Ошон үчүн элдерди көбүрөөк тартканга аракет кылышыңыздар керек. Кандай обязательно ырдаш керекпи? Ооба, ырдап бийлеп жөн эле музыка коюп бийлесе болбойбу? Жок. Кызыктуураак болот го деп музыка коюп бийлеген. Ырдаганга караганда адамды көбүрөөк өзүнө тартат да музыка. Жок, ырдасаңыз өйлө сонун болот мисалы. Ырдаганда болбой калат го. Жандуу музыка деп турасың да. Макул, анда сиз ырдай албайсыз го дейм. Ооба, мен азыр тамагымды ооруп атат, ошон үчүн. Тамак, ырчылар ырч окшойсуз, э? Ырчылардын атмоскасы ушундай да. Жок, чын эле. Ырдап аракет кылып көрүңүз. Ырдап музыка коюп бийлеп. Давайте лучше өзүңүздүн фантазияңызга жараша кызыктуураак кылып көрүңүз, э? Сиз дагы. Эди мен ырдап берейин. Ырдап? Ай. Бийлеп? Ай. Акча чогултасыз. Ошо акча чогултасыз. Эми коробка коюп койуппу? Коробка коюп коюсуздар, эгер ошол түшкөн акчага жараша эсептейбиз биз. А, у кого сколько, да? Да. Кыйын болот го э буну аткарыш. Эки эле адам келесого акча сала бербейт да. Сиз келесонун да ойлоп атасызбы? Жок, азыр келесо деп ойлойт элдер биздичи. Жок, келесо да ойлобойт. Кийингениңиздер жашынака, сиздердин талантыңыздарга азыр көп эле акча салса керек. Көрөбүз, э? Көрөлү. Баары алдыда көрөбүз азыр. Кеттик. Урматтуу Бишкек шаарынын тургундары, сиздерге көңүлдүү кеч каалайбыз. Ары тараптан куюлуп сулар акты, ырлар акты, ашыгамын теминем чабдар атты. Сенин сүйкүм элесиң бажырайып, бажырайып,
Çap kanatka jetkirbey, jetkirbey bara jattı. Tolor, tolor. Çap kanatka jetkirbey, jetkirbey bara jattı. Senin gülkün jağırsa kulağıma, kulağıma. Okşop kete dalatonun bulağına. Cüz görüşpöy jaş jürük jayalabı, jayalabı. Çap kanatka jetkirbey, jetkirbey bara jattı. Tolor, tolor. Çap kanatka jetkirbey, jetkirbey bara jattı. Anda mese ikinci ırdırdap koyun. Özüm ırt yemesin, bir koldan gelince hareket koydum. Göksögün ol kışta jürögümi. Göktümdü ana samaytay bilemin. Jaynagan kızıl görsem o gül görsem yaştıktın ni yaştıktın ni sezemin ile bin Süyüktü telegörçülör biz bolso Pirka şovunu jiyin tıktap jatkan uçurubuz alemi bizdin ekinci turda kimisi kança upay aldı, anı görüyoruz. Hazır bolsa akşan esepteyiz. Kança som aldınızlar? Kança som taptınızlar? Birok sizler gelip, jakşı gelip koydunuz. Siz evet. Ayoy, birok. Emgeği sizdeki güçtürek oldu ya, ayoy, ününüz. Birok sizlerle bilediniz he? Jakşırdaydı da. Haa, jakşırdaydı be. Tak, sizdeki 30 som gene. Evet. Bunu arma oturunuz. 30 som. Sizdeki veriniz. Salpaytır. Yok salam koy. Ya. Dostum jakşı bilet. 40-60. Sizdeki köp bolup kettir he. Ya. Emgeğin sayı bir çok şey. Yok просто jaŋlaydın ünü eme olup kaldı oşoy. Mikrofon bol bolgon üçün o bolba kaldı. Oşon üçün köp. Ay girdi mikrofon men ırdaganda. Siz kalp bile bilge tarttı öyle şart etti. Oşon koydum oşoy te. Kolum tarttı. Tamaş albette. Süyüktü telegörçülör hazır bolso birinci turda. Jaŋlay менен Такмина экөө бир упайдан бириккен, ал эми азыр экинчи турда болсо, Такмина 60 сом акча топтоп, бир упай ашып кетти. Андыктан Такмина жеңишиң менен куттуктайм. 1000 сом бул сиздики. Муну болсо Пионер строй компаниясы бизге башка демөөрчү алып берген, ошонун акчасы болчу. Ушуну алып берес. Алып çöntörümüzde salıp, marojini cep, yoksa yedinize salıp, özünüzün gerektiğinizde yaratı olasın. Alemi, siz dileke karşı ütüp kaldınız da, birok sizler kurbu kendisler, ekonomistler çoğu oturup bile, çay çoğusunuz da olur. Ne işte, bunu özüm çöntörüme salıp etmeyeyim de. Ne olas? Az marojini yiyiz. Marojini yiyizleri, mayramda ister. Ne işte. Cahşan da, iyilikli gün bolduk. Dostlar, biz bolso Prikaz Show'nu jiyin tıktap jatabız. Eger de kiyinki turda kimdir katışa turgan bolso, men Instagram akkauntumdu jazgom. Sözsüz türde ошол жака личкага жазсаңыздар, мен сиздерди сөзсүз түрдө кабыл алам. Кийинки турда балким сиз дагы катышуучу болуп калышыңыз мүмкүн. Андыктан шамдаңыздар, достор.